Анан муну чапканда негизи суу чапкан жакшы да, оңой чабылат. Куурагандан кийин мына момундай болуп катуураак болуп калат да. Анан мына муну ээрди чапканда, теректен чапканда бул жер ажырап кетиши мүмкүн. Ошон үчүн мына могу жердегидей кылып Жок. Муну бияка алып. Мына могу жер сөөн болот, сөөн болот. Анан арты болсо, мына буреки актарга деп коет, ошол жагы карыш болот. Анан ээрдин могу чарасы, бул ээр чапканда кандай чабыш керек? Атка чак болуш керек, жоонду баспаш керек, жоор чыгып калат. Анда атка дагы ыңгайлуу болуш керек, анан үстүнө минген кишиге дагы ыңгайлуу болуш керек. Киши үстүндө мингенде чарчабай, бели оорубай, жакшы отуруп, кыйналбагандай болуш керек. Ошондой эле көркөмү да жакшы болуш керек. А дегенде мына момундай болуп турганы, муну сомдоо деп коет. Сомдогондо чоңураак эркин менен, мындан да чоң теше деген бар, ошо менен чабат, мындан чоңураак болуп беребиз. Андан кийин кичине сомдолуп бүткөндөн кийин муну ушундай керки менен, чоңураак керки менен чабат. А дегенде могу мынакей каш жагын чабат, мына мындай кылып. Андан кийин чараны чабат. Ошондо чаранын калыңдыгы 1-2 сантиметрдин тегерегинден ашпаш керек. Андан кийин муну каптаганда уйдун чылгый териси менен капталат. Чылгый тери деген тери чийки эле тери да, мындай ашатылбаган, иштетилбеген тери да, даяр эмес. Ошону тиги уйду сойгондон кийин аны сууга бастырып же атайын химикатка, акидашка чылап, чаңга салып туруп, анан бир ай, 15 күндөн кийин жыдый баштайт. Анан аны кырып чытап туруп, анан ошо менен, чылгый тери менен каптайт. Каптап атканда илгеркилер, байыркы заманда кыргыздар кайыңдан жанагы мыкты жасачу экен, 10-мыктар, мындай кичинекей мыктарды. Анан азыр болсо мык бар, а мурункулар, анжан эрди чапкандар, алар жалаң ошол кичинекей мыкты эрикпей, эрмей, мындай кичинекей ширеңкедей болгондо, андан да мына момундай мыктар менен какчу экен. Анан азыр бул майда эле мыктар менен капталат жасалып бүткөндөн кийин. Андан кийин Канча убакытта жасалып бүтөт ушул? Моорекини алайынчы. Мынакей, бул уже, бул чабылып бүтүп калган ээр. Отуз мындай кылып коебуз, 30, мындага жайлап туруп. Алганга оңой болот. Муну коюп туруп, муну алып коебуз, э? Ооба, анткени калдыр кулдурдун баары көрүнүп калбады, э. Ооба, алып алайынчы дегениңиз. Ооба, мынакей, мына могу эки сомдолуп атат, сомдолуп.